29 күн Наманган түрмөсү. Токтогул. Түрмөгө келгенде 12 күн болду. Суракты Избаскет участогунун приставы Агабеков жүргүзүүдө. Мынакей Агабеков. Токтогул Сатылганов анык акын болгондугу анын басып өткөн өмүрлүк жолу даамалап турат. Акынга гана токоң басып өткөндөй улуу тагдыр буйруса керекти. Признавайся, есть свидетели. Болуш Керимбай и староста первого села видели тебя у Шадыбека. Мен эч качан Шадыбек Калпанын үйүндө болгон эмес. Болсом болдум деп айтмакмын. Ногу узун акмат суусун тыңшоо отургандай эле токтогулду тыңшасаң эмне жөндөрдөй? Акыйкаттуулук, эгемендүүлүк, азаттуулук. А булар ошол дал демократиянын эң алгачкы белгилери эмне? Признавайся! Последний раз спрашиваю! А как жол сурайм? Мойнуң ал. Жок. Менин эч кандай күнөөм жок. Мен эч нерсе билбейм. Камеру его!